Мен Таластан келдим, Бекзатты угуп, врач Бекзатты угуп атайын келдим. Буга чейин эме, мойнумда грыжа бар болчу. Грыжа аябай өсүп, башым айланып, башым ооруп, эңкейгенде колдорума чейин ооруп, ийним, даалым баары ооручу. Андан кийин ушу врачты угуп, Бекзатты угуп келдим. Азыр дарыларын ичип атам, 10 күн болуп калды ичкениме. Азыр, кудайга шүгүр, жакшы жеңилдеп, оорум басаңдап калды. Андан кийин, мындан кийин дагы лечение алам, буюрса. Мен буга чейин дагы сентябрь айында Воронцовкага барып жатканмын. Ал жерден дагы жакшы эле результат болуп чыккан, бирок үйгө баргандан кийин 3 күндөн кийин кайра ооруп, кайра ушул врачка келдим. Буюрса, сиздер дагы келиңиздер, жакшы результат болот деп ишенем.